О Алла, баскан изимден жаңылдырбагын, баш ийдирип жалындырбагын. Сагынсам, барып көрөрүм анык, келбес бир жактан сагындырбагын. Э Алла, дилимди агарт, карайттырбагын, ырыскым мол кыл, азайттырбагын. Аманат жаным өзүңө, бирок өмүрдүн шамын пасайттырбагын. Э Алла, көзүмдүн ачын байкайсың, тойдур, ичимден ириң чайкасам, койдур. Мен дагы пендең, өзүн зор сезген, кемчилигимди суранам, чойдур. Э Алла, ушакты сүйлөсөм, тилимди кыскарт, жаңжалды үйлөсөм, үнүмдү кыскарт. Жеңил оокатты жегеним курсун, андан көрө желкеме туз арт. Э Алла, дарагым көчөт жыгыта көрбө, багыма бороон уулута көрбө. Уул кызымдын жакшысын угуз, жаманын асте угуза көрбө. Э Алла, учу биргелер үзүлүп кеткен, түбү биргелер тууганың дешкен. Бир тууган деген байлыгым болсун, башка күн түшсө, биригип чечкен. Э Алла, бейиштей көрүп таманын жүрөм, боорума басып жамалын сүйөм. Ата энем менин жашоомдун шаңы, өмүрдө экөөнүн аманын тилейм. Э Алла, достордун жакшы жаманын иргеп, биринен жаркыйм, биринен кир деп. Досторум мейли, жарымды жаркат, жарыгың чачып жанаша жүр деп. Э Алла, жаңылган жанды жектетпегиниң, жамандар жака беттетпегиниң. Жүрөгүм дайым жакшылык кылсын, жүрөккө кекти эстетпегиниң. Э Алла, жаңылдык, жаздык, кечиштик, таптык, кылганда кылдым пастык да марттык, адамдык жолдон кетире көрбө, кеткиче болуп о дүйнө жактык. Э Алла, койсоң да түмөн түйшүгүң артып, билгеним ушу, тирүүлүк артык. Билбеймин, кандай о дүйнөң, мага тирүүлүк артык, тирүүлүк артык. Автор Гүлзат Ормонбекова, көркөм окуган Расулжан уулу Назаралы.